Көпчүлүк аялдар жаңы төрөгөндө гана баланы туура эмизүүнү үйрөнүп башташат. Бирок болочоктогу ар бир эне кош бойлуу кезинен тарта эмизүүнүн эрежелерин үйрөнүп башташы зарыл дешет дарыгерлер. Себеби жол жоолорду билбегендиктен тойгойлор келип чыгыш ыктымал. Тактап айтканда энеде көкүрөк оорулары пайда болуп, анын айынан бала эрте сүт эмүүдөн четтеп кетет. Себеби дегенде эмчектин учу жарылган мезгилде энелерибиз эмчектин учун айыктырыш үчүн трещина сосков деп коебуз, ошону айыктырыш үчүн ар кандай маздарды сыйпашы мүмкүн, ар кандай дарыларды коюшу мүмкүн. Ошондо эмчектин сүтү ачуу болуп, бала эмбей коюшу мүмкүн. Жогорудагы көрүнүштөрдү болтурбоо максатында Ош облустук төрөт стационары кайсыл убакта кандай шартта болбосун эмчек эмизүүнү колдойбуз деген темада жумалык уюштурган. Буга каалоочу кош бойлуу аялдар, төрөтканалардагы жаш энелер катышты. Мында ак халат жандар баланы туура эмизүү үчүн негизгиси тулку оюн түз жайгаштырыш керек деп айтышты. Ошондой эле шашылбай, сүттү какшыта эмисе бала сууну, сиңимдүү азыктарды алат. Бул сыяктуу пайдалуу кеңештер сахналык көрүнүш аркылуу да чагылдырылып берилди. Бала эмип жатканда дагы үпү менен сыртка караса, эмчек менен караса баардыгы баланын оозуна кирип, баланын жактары кыймылдап, баланын сүттү мындай эмип атканда угулуп туруш керек, угулуп туруш керек. Ошондо биз баланы эмип атканды билебиз. Жумалыктын алкагында балдарды жалаң эне сүтү менен багуу эскертилип жатат. Анткени кошумча тамактар өз кезегинде жугуштуу ооруларга дуушар кылышы мүмкүн. Ошондуктан 6 айга чейин ымыркайга эч кандай кошумча тамак ичирбеш керек. Эмчек сүтүндө баланын ден соолугуна, өсүшүнө керектүү азыктардын баары жетиштүү. Эгерде бала тойбой жатса, 6 айдан кийин кошумча азыктарды берсе болот, бирок анда да дарыгерлердин уруксаты керек. Бөтүркөлөр, сүт берүүчү бөтүркөлөр менен багылган балдар эмчек менен багылган балага караганда көп жугуштуу ооруларга жана ар кандай ооруларга дуушар болот. Ошондон биз энелерди жана өзүбүздүн болочок муундарыбызды алдын алуунун максатында ушул программа менен эмчек эмизүүнү колдоп иштеп келе жатабыз. Төрөт стационарында уюштурулган жумалык 7 августта жыйынтыкталат. Мындан башка күндөрү да энелерге кеңеш берүүчү колдоо борбор иштеп турат. Белгилей кетсек, 1 августтан 7 августка чейин бүткүл дүйнөлүк эмчек эмизүү жумалыгы өтүп келет.